Ассалому алейкум, YouTube көрөрмандар жана менин подписчиктерим! Бул видеодо уруктук чоң кочкорлордун баалары болмокчу. Алдын ала бир лайк, бир комментарий жаза кетиңиз. Ар бирибиз лайкты басабычы, туугандар? Мээнетти баалап, сиздерден сураныч. Анда эмесе обзорду баштадык. Ар бир басып аткан лайкыңыз кийинки видео чыгууга себеп болот. Шеп, канча сурап атасыз кочкорду? 150, 150 000 сом экен, туугандар. Кеми бар деп атат. Тиши кандай? Алты тиш э? Порода барбы, жокпу? Гисара, таза гисарыбы? Гисары и афган аралашкан э? А, жакшы аке. Телефон номер айтып коесузбу кызыккандарга? 773 44 05 06 э? Сурадыбы баа? Канчага бербедиңиз эң потологу? 100 000 сомго берген жоксуз. Канчага чейин бүтөт? 130га чейин бүтөбү? 130дун же өйдөсү, же ылдый э? Сүйлөшкөнгө байланыштуу. Кызыккандар жана кеңири маалымат алуу үчүн ушул номерлерге байланышып алыңыздар, туугандар. Канча берип атасыз, аке? 85. 85 000 сом. Мына, туугандар, 85 000 сомго бербей атат. 95ке бербедим дейт. Ээси 85 баа берип атат. Канча кочкор? Чоң кочкор. Канча сурап атат? Билбейсиңби? 150 сурап атат экен, а? Тиши кандай? Төрт тиш. А, жакшы. Сеникиби, тууган? А, тууганыкыбы? Телефон номерин билбейсиңби? Телефон номер. Номерин айтып койчу. 150 000 сом, төрт тиш экен, туугандар. Аз телефон номери карап атат. 0700 230 783 э? Эмне, кандай, канчага бербеди потологу? Билбейсиң э? Кызыккандар жана кеңири маалымат алуу үчүн ушул номерлерге байланышып, сүйлөшүп алсаңар болот, туугандар. Шеп, канча сурап атасыз же алдыңызбы? Алдым, 150 алдым. Алдыңыз, 150 000 сомго алдыңыз э? Породасы кандай? Афган э? Документтери так э? Бар, бар. Тиши кандай болуп калат? Алты тиш. Алты тиш э? Сатылбайбы кайра? Жок, сатылбайт. Азыраак пайда берди, сатылбайт. Азыраак пайда берди, сатып алыптыр. 150 000ге кичине үстүнө кошуп берген экен, сатып алыптыр, туугандар. Койлорго коет экенсиз, алып барбы? А, жакшы аке. Жакшы жеткизип алыңыз анда. 150 000 сомдук кочкор, туугандар, мына сага. Алынган баасы. Кочкор канча, тууган? 100 000 сом э? Тиши кандай? Төрт тиш э? Породасы барбы? Кандай? Арашанбы? Кандай линия? Карабил линия э? Тиши кандай? Төрт тиш дедиң э? Но, телефон номер айтып койсуң, может, кызыккандар болсо. 770 170 441 э? Документтери так э, полный? Документи жок э? Кызыккандар жана кеңири маалымат алуу үчүн ушул номерлерге байланышып, сүйлөшүп алсаңар болот, туугандар. Ойбой, туугандар, кочкордун дадили биякта го, чиркин пиркин. Канчадан канчага чейин, тууган? Ассаламу алейкум. Э, шеп, айтып койбойсуздарбы? Айт, айт. Айтып коюң эми. Сизди тарткан жокмун го. 100дөн 100гө чейин. 100дөн 300 000ге чейин. Линиялар барбы? Кандай бул? Арашанбы же афганбы? Афган, гисар аралаш. Афган гисари аралаш э? Тиштери канчадан канчага чейин? Эки тиштен алты тишке чейин. Эки тиштен алты тишке чейин. Канча баш бар бул жерде? Энди алты, жети жаш. Алты, жети баш бар экен, туугандар. Мынау дадили канча экен могу? 300 000 эң дадили ушул. Алты тиш э? Алты тишке өттү. Алты тишке эми өттү э? Кызыккандарга номер айта аласызбы? Айтабыз да. Айта бериңиз, акам. 557 557 79 79 06 07. 06 07. Ушуну мындай кылыңчы, ака, 300 000дик кочкорду дадилигин бир көрөлү. Чиркин, мына, туугандар, эң дадили 300 000 экен, мына ушул экен 300 000 сомдук. Калгандары 100 000ден 300 000ге чейин, эң дадили ушул экен, туугандар. Кызыккандар жана кеңири маалымат алуу үчүн жанагы айтылган номерлерге байланышып, сүйлөшүп алсаңар болот, туугандар. Шап, канча? Жок, кочкорду тартабыз биз. Канча могу? 200 000 сом? Кандай? Эки тиш, порода кандай? Гисары, 200 000 сом, эки тиш экен, туугандар. Азыр наркысын да тартайлы. Бул канча экен? 100 000 сом э? Бунун кандай линиясы? Билбейсиз э? Кызыккандарга номер айта аласызбы? 0773 91 40. 40, 91 40 40 экен да. Кызыккандар жана кеңири маалымат алуу үчүн ушул номерлерге байланышып, сүйлөшүп алсаңар болот, туугандар. Шап, канча могу эки кочкор? Канча? 200, 200дөнбү? Катуураак сүйлөңчү. 100дөнбү? А, 100дөн, 200 000 сом экен, туугандар. Тиштери кандай? Алты тиштери. Породалар барбы, жокпу? Кандай порода? Гисар, э? Кызыккандарга номер айта аласызбы? Кереги жок, э? Ойбой, туугандар, мунасага чоң кочкордун дадили деп ушуну айтса болот, туугандар. Канча сурап атса акем? 200 000 сом. Ойбой, мунассага, туугандар, 200 000 сомдук кочкор. Порода кандай? Арашан. Кандай линия? Широкий линия, э? Документи такпы? Документи жок, э? Тиши кандай? Алты тиш. Канчага бербедиңиз потолок? Эң өйдөсүн айтыңчы. 120 000 сомго бербептир, туугандар. Кызыккандарга номер. Кереги жок, э? Мына сага, туугандар, кочкордун баардыгы эле ушул жакта экен, чиркин пиркин. Канча булар, тууган? 200 000 сомдон, э? Тиштери кандай? Төрт тиштер, э? Породалары. Кандай? Ала Тоо деген линиядан, э? Таза кандуу Ала Тоо барбы? Документтери такпы? Документтери жок, э? Кызыккандарга номер. 770 353 360. Тиштери кандай дедиң? Төрт тиш, э? Эң потолок канчага бербедиң? Сурай элек, э? Могу мындай тартчы наркы, экинчисине эмне кылып берейли. Мына сага, туугандар. Эң дадили могу окшойт, а же экөө бирдей элеби? Экөө тең эле экен почти, туугандар. Кызыккандар жана кеңири маалымат алуу үчүн жанагы номерлерге, азыркы айтылган номерлерге чалып, сүйлөшүп алсаңар болот, туугандар. Документи жок экен бирок. Ала Тоо дедиң, э, линияны? Ала Тоонун далилдеген документи жок экен, туугандар. Шеп, канчадан канчага чейин бул жагы? Же тегизби? 55 миңден 150 миңге чейин. Охо, туугандар, 55 000 сомдон 150 000 сомдон кочкорлор бар экен. Канча баш бар бу жерде? 16 баш бар, үйдө дагы 16 баш бар. 16 баш бул жакта, 16 баш үйдө, э? Тиштери кандай болуп калат? Эки тиш, төрт тиш, алты тиштер. Эки тиштен алты тишке чейин, а? Могулар кандай болуп калат, мына экөө? Гисары, могу Алгандан келген. Булар 150 миңден болуш керек, э? Атайын бөлүп коюпсуңар. Не дедиң эди линиясын? Могу Алган. Афган, наркы Гисар, э? Телефон номерин айта аласыңбы, брат? Айта бер. 222 менен. 222 менен. 40 40 60. 40 40 60. Кызыккандар жана кеңири маалымат алуу үчүн ушул номерлерге байланышып, сүйлөшүп алсаңар болот, туугандар. Канча сурап атса эке кочкорду? 100 000 сом, э? Породасы барбы? Арашан, э? Кандай линия, аке? Кандай? Акула деген линияданбы? Документтери такпы? Я. Жок, документи барбы мындай далилдеген? Жок, э? Ай, телефон номер айтып коесузбу? Кызыккандарга. Тиши кандай болуп калат? Төрт тиш. Канчага бербедиңиз? Эң потологу? 70 000 сомго берилбептир, туугандар. Төрт тиш. Азыр телефон номери айтып атат, туугандар. 0550 82 82 60 60 05, э? Кызыккандар жана кеңири маалымат алуу үчүн ушул номерлерге байланышып, сүйлөшүп алсаңар болот, туугандар. Канчадан канчага чейин, аке? 200 000 сомдон 400 000 сомго чейин кочкору бар. Мына сага, туугандар. Тиштери канчадан канчага чейин? Эки тиштен, баардыгы эки тишпи? Полный эки тиш экен, туугандар. Породаларычы? Ала Тоо, э? Канча баш бар бу жерде? Сегиз баш, э? Мына сага, туугандар, 200 000 сомдон 400 000 сомго чейинки кочкору бар. Телефон номер, аке? Кереги жок, э? Канчадан экен, аке, кочкору бар? Могу 200 000, а калгандарычы? 100дөн, э? Бир эле ошо 200 000би? Тиши кандай анын? Төрт тиш, а булардынчы? Эки тиштер, э? Породалары кандай? Билбейсиз, э? Бишкектен келген, билбейм дейт, туугандар. Телефон номер айта аласызбы кызыккандарга? 501 менен 01 03 05. Кызыккандар жана кеңири маалымат алуу үчүн ушул номерлерге байланышып, сүйлөшүп алсаңар болот, туугандар. Канчадан канчага чейин, акем? 50 миңден 70 миңге чейин, э? 50 миңден 70 миңге чейинки кочкор бар экен. Тиштери кандай, аке? Эки тиш, төрт тиш. Канча баш бар? Жети баш, э? Линия барбы мындай, порода дегенде? Кандай породалар? Афгандар, афган дагы, афган, гисар арабаштар, э, полный эле. Телефон номер айтып коесузбу кызыккандарга? 0772, айта бериң. 43 06 43, э, дагы 43 06 43 экен. Кызыккандар жана кеңири маалымат алуу үчүн ушул номерлерге байланышып, сүйлөшүп алсаңар болот, туугандар. Бар экен. Канчадан, акем? 300 000, э, могу, э? Наркыларчы? 150дөн, э? Тиштеричи? Төрт тиштен алты тишке чейин экен, э? Породалар барбы, жокпу, аке? Ала тоо бар, э? Кызыккандарга номер айта аласызбы? Айта бер. 0778 87 67 07. Кызыккандар жана кеңири маалымат алуу үчүн ушуларга номерге чалып сүйлөшүп алсаңар болот. Могуну канчага бербедиңиз? 250 миңге бербептир, туугандар. Документи барбы, далилдеген? Жок, э? 250 миңге бербептир. Наркыларды канчадан бербедиңиз, аке? 80, эң чекедегин 80ге сураптыр, могуну 100гө сураган экен, бербептир, туугандар. Могуну тартып коесузбу, аке, кичине? Могуну чоңду. Наркында тосуп калып атат. Ана, болот. Канча сурап атасың, укам, бул кочкорду? 120 000 сом, э? Порода кандай, аке? Гисар, э? Тиши? Канча? Эки тиш, э? Канчага берилбеди потолок? 85ке берилбептир. Баягы эле номер, аке. Баягы эле номерге чалып сүйлөшүп алсаңар болот. Мына азыр тартылган кочкорбордун номерине. Кочкорбор канчадан канчага чейин, акем? Тиштен, эки тиш, жалаң эки тиш. Жалаң эки тиш, э? Канча баш бар? Бул жерде 10 чакты бар окшойт, э? алты, жети, сегизте бар. Сегизте, э? Баалары кандай? Баалары, укам, ушу 120дан баштап 50 миңге чейин кеми бар. 50 миңден 120 000 сомго чейин кеми бар экен, туугандар. Кызыккандарга номер. 227 менен. 227 менен. 28. 28. 02. 02. 82. 82. Кызыккандар жана кеңири маалымат алуу үчүн ушул номерлерге байланышып сүйлөшүп алсаңар болот, туугандар. Ушул менен видео түгөндү. Кийинки видео жолугушканча сак саламатта болуңуздар. Ар бир басып аткан лайкыңыз кийинки видео чыгууга себеп болот. Анда эмесем, кийинки видео жолугушканча сак саламатта болуңуздар.